Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! 29-ноябрь 2022-жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Кара Чолок айылына келип калдык. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган мына ушул ат бар экен алдыңыздардағы. Ушул аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналды жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул атыбыздан биздин сатуучубуз өзү маалыматын берип айтсын. Азыркы убакта жашы кандай болду, кайсыл жактан келген ат, толук маалыматын алалы. Ассалому алейкум! Алейкум. Айтыңызчы эми, бул атыңызды жашынан баштайлы. Бул аттын жашы бышты. Бышты. Жазга жаңасы. 3 жашар болуп калат ошондо, жазга жаңасы болуп калды. Бул эми өзүңүзгө келгенби же өзүңүздүн бээлердин балдарынанбы? Жок, буну келте тайымда алдык эле. Породасы кандай болуп калат экен бул? Буну ошо Бишкек деп алдык эле ошо. Бишкек тараптан келген э? Саткандар бишкекский деп неме кылышты эле. Новокиргизский десе дагы болот экен. Чүйдөн келген породалар азыр ошондой болуп жатат. Польша же болбосо дагы бир англичан, дончак, ошого окшогон породаларды кыргыз жылкыларына, кыргыз кара байыр бээлерге кошуп, жаңы породаларды чыгарып жатышат. Азыр эми буну кандай кылып атасыз? Улакка минип атасызбы? Ушу улакка минилбей, суут жок, улакка чабылып көрүлгөн эмес. Улак көрүлө элек турбайбы э? Азыр эми багылып эле турабы бул э? Бул эми балдарыма мынантип мине албай атат, менин колум тийбейт, анан ушинтип сатканга туура келип атат. Кечке эле сарайда турат. Балдар жаштык кылып минилбей калыптыр да э? Жаныбардын ден соолугу сыртынан эле көрүнүп турат. Жаныбар немеси. Өтө толуптур, көрүп турсаңыздар болот. Мындай тээп тиштеп жаман өнөрлөрү жокпу бунун? Эми жылкы неме экен да, эме жаш неме, иштейт, ойноп, кичине неме кылат. Бир аз ойноп ойноп эркелеп турат деңизчи э? Бирок такага, асмак алып барабыз муну. Такага асмак алып барып эле такалайсыз э ошол жерде. Ачыгын айтыш керек. Чуркагандары кандай болду? Ушуну чаап көрбөппүз. Чаап көрө элексиз э? Ооба, чаап көрбөппүз. Демек, ушу турат экен да. Эгер сиздерге мына ушундай ат туура келип, макул келип жаткан болсо, сиздер ушул атты келип көрүңүздөр. Эч кандай чабыл эле экен, көп да минилбей, ушул ордунда эле көптө туруп калыптыр да. Ушул жакшы камчысы жакшы балбандарга тийген болсо, бир өтө сонун ат кылып алса болгудай экен. Өспүрүм, албетте, алдыда дагы тарбияласа болчудай. Бою канча чыгып калат ушу? Бою 1,60ка болуп калыш керек. 1,60 тегеректе чыгат э? Өлчөп көрбөдүк, 1,60. Жоондугу өтө жоон экен, мына көрүп атасыздар, артынан көрүп койсоңуздар да болот. Өзүн алып жүргөндөрү жакшы. Муну ушул жакшы таптап туруп, бир суутун келтире турган болсо, жакшы аттардан болчудай болуп көрүнүп турат. Эми өзүңүздөр дагы баа берип көрөсүздөр. Мунун эми азыр чаап деле көрө албайт экенбиз да э? Көрө албайбыз да. Өзү дагы ток турат, семиз экен. Бир аз минип суутуш керек экен, андан кийин чапса болчудай. Анда эмесе баасын айтыңызчы, бунун баасын азыр канча дейсиз эми? Эми бунун баасын 350 000 деп эле койдук. Сомой 350 000 деп атасыз э? Жакшы кардар келсе, сүйлөшүүлөр болобу? Болот, болот, болот. Уктуңуздар, айып жок. урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 350 000 сомго коюлду. Атта айып жок деп жатат. Эми алдыда өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр, баасын келишесиздер, алсаңыздар боло турган аттардан экен. Ушул бирөөнү эле көрсөтөбүз э? Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.